ЖРТ химия суроосун чыгарабыз. Бул чыныгы ЦОМОН суроолордун тибине кирет. Жогоруда берилген зат канча электронду камтыйт дейт. X иону берилиптир. Мунун электрон санын табыш үчүн биз мындай бир формула, ыңгайлуу бир иретте жазып алсак болот. Бул берилген атом болсо, анын протону, нейтрон саны, катар массасы, электрон саны жана заряды. Формула боюнча массаны протон менен нейтронду кошкондо табабыз, а зарядды протондон электронду кемиткенде табабыз. Демек, заряд барабар эмне болот экен? Q барабар протон саны 16, протон саны 16, электронду кемиткенде канча чыгат? Ошол электрон бизде 10го барабар экен. 10ду койгонубузда, плюс 16 протон плюс 16 болот, 10 электрон минус 10 болот. Кошкондо 16 минус 10 барабар плюс 6ны берет. Демек, туура жообубуз Г, 10 электрон. Ушул сыяктуу темаларды тереңирээк үйрөнүүнү кааласаңар, анда Билим Оттун химия курсун окусаңар болот. Азыр деле ЖРТга чейин окуган эч кеч эмес. Ар бир курсту өзүнчө окусаңар болот. ЖРТ химия сегизинчи класс курсун барсаңар, муну бат окуган окуучулар, 4-5 күндө бүтүргөн окуучуларыбыз бар, а кээ бирлер болсо 45 күндө, бир айда деле окуп бүтө албайт. Өз ылдамдыгыңар менен окуйсуңар жана муну биздин темалар бат, чыныгы ЖРТга окшоштурулуп түзүлгөн. Окуп бүткөнү силерде ЖРТга чейин керек болсо химия 8, 9, 10, 11ди дагы окуп бүтүп, проходной баллдан же жогорку балл алган дагы мүмкүнчүлүк бар.